Кытайдан заказ берип алалык дегенде, бир тракторду өзүнчө сатпайбыз деп күтүп турган мезгилде Байдикка момент ошол кезде алып келип калды. Зумлен трактор боюнча биз эң биринчи Кыргызстанга жаңы киргенде биринчи трактор болуп алганбыз. Анткени буга чейин ушу Зумлен тракторун интернеттен карап, жактырып, Кытайдан заказ берип алалык дегенде, бир тракторду өзүнчө сатпайбыз деп күтүп турган мезгилде Байдикка момент ошол кезде алып келип калды. Анан Кудайым буйруп, ошону алып келдик. Ушул күнгө чейин, Кудайга шүгүр, башы бузулуп, мындай кыйнаган жок. Сезондордо убагында, биздики эң главный ошол да. Жаз келди, жазда 10 күнбү, 15 күндүн ичинде биз айдоо себибизди бүтүрүп, жетишип калган эң чоң плюс да. Эң главный ошого туура убагында кызмат кылып берет. Жакшы, азыр только майын которуп коебуз, фильтрлерин алмаштырабыз, сеялка, соко, дары чачкыч, РУМ агрегаттар, ушуларды иштетет. Эч кандай маселе жок, сонун трактор экен.